Ассаламу алейкум, достор! Мен бүгүнкү видеодо сиздерге вложение кылып иштей турган бир сайт жөнүндө айтып берем. Бул сайтта өзүңүздөр көрүп тургандай эле, азыркы учурда менде баланс ноль. Бул сайтка катталгандан кийин биз ушундай терезеге туш болобуз. Бул жерден күнүмкү 10 заданияны аткарып коюп, бир күндө 10 жолу задание аткарып коебуз, болду, башка эч нерсе кылбайбыз. Биринчи, алгачкы катталган адамдар «Центр вознаграждения» деген жерден катталганы үчүн бонус алыш керек. Жана ошондой эле бул жерде «Задачи» деген бөлүмдөн турист болуп катталасыздар. Алгач VIP сатып ала электе уже туристтин мындай заданияларын аткарасыздар дагы, общий 5500 теңгеге иштейсиздер. Андан кийин биз VIP 1 тарифин, 30 күндүк VIP 1 тарифин сатып алышыбыз керек болот. Буну сатып алыш үчүн биз 66 доллар салышыбыз керек, достор. Мынакей, 65 доллар салышыбыз керек. Ошол жерден мына адрести копиялайсыздар дагы, кайсыл жактан болбосун 65 доллар которсоңуздар болот: крипто кошелектордон, Payeer кошелектон, Trust Wallet, биржалардан которсоңуздар болот. Binance биржадан деле, Bybit, ошо Huobi биржаларынан которсоңуздар болот. Которгондон кийин мына «Представить» дегенди басасыздар. Ошондо сиздер бул жерде VIP 1 тарифин алган болосуздар. VIP 1 тарифин алгандан кийин эми «Задачи» деген бөлүмгө кирип, мына VIP 1ди басабыз дагы, ушул жактан заданияларды аткарабыз. Задание аткарыш үчүн биз «Заказы» дегенди басабыз, «Получить» дегенди басабыз. Андан кийин «Открыть ссылку на видео» дегенди басабыз. Мынакей, лайк, подписка кылабыз дагы, назад чыгабыз. Эми мына «Отправить задачи» дегенди басып, мына плюс дегенге азыркы жасаган скриншотубузду жөнөтөбүз. Мынакей, скриншотубузду жүктөп алдык. Эми «Окей» баскычын басып коебуз. Болду, биз биринчи заданияны аткардык. Мына ушундай жол менен VIP 1 деген жерден 10 заданияны аткарып чыгабыз. Так, «Получить». Мынакей, достор, почти беш задание аткардык. Кайра дагы улайбыз дагы, бир күндө 10 задание аткарышыбыз керек. Мынакей, достор, «Отправлено 10» деп турат. Бир аз күтө турабыз дагы, ушул текшерүүгө кетти. Азыр текшерүүдөн өткөндөн кийин бул жака өтөт. Анан кийин мына кошелегибизга, бул жерибизге кошулуп калат. Бул жерибиз 10 000 теңге болгондо, мына жака чыгат. Ушул жака чыккан акчанын баардыгын чыгарып ала берсеңиздер болот. Биринчи катталганда 66 доллар салып атпайсыздарбы VIP тариф алып. VIP тариф алгыча туристтин заданияларын аткарыш керек дагы, 5500 теңге алыш керек. Андан кийин гана VIPтин заданияларын аткарып, анан дароо эле 20 доллар чыгарып алсаңыздар болот. Акча чыгаруу үчүн биз азыр көрсөтүп берем. Могул заданиялар проверкадан өтсүн. Мынакей, достор, бир аз күтүп турганда эле «Завершено» деп текшерүүдөн өтөт. Андан кийин баланска кошулат. Уже балансыбыз 10 000ден ашканда бул жака чыгат. Эми ушул акчабызды азыр чыгарып алсак болот. Чыгарыш үчүн биз только «Вывод средства» дегенди басып коебуз. Эгерде биринчи жолу чыгарып аткандар болсо, анда USDT TRC20 сетиндеги адрести улап алыш керек. Так, азыр «Вывод средства» дегенди басабыз. Суммасын жазабыз, 10 000 теңге деп. «Подтвердить вывод» басып коебуз. Мынакей, бул жерибиз ноль болуп калды. Азыр бир аз күтө турайлы. Мынакей, достор, Binance биржасына келип түштү акча. 23:13:31де, уже аябай 3 эле минутада уже түшүп калды.